Keyingi 47-ci suroda a b 0-дан чоң, a квадрат b 0-дан кичине. Анда бул тоюнтманын маанисин табыш керек варианттардан. Тамырдан чыгарыш үчүн 9a квадратты 3a'нын квадраты деп даража түрүндө жаза алабыз дагы. Анан тамыр менен даражанын көрсөткүчтөрүн кыскартып ийебиз. Бул жакта дагы 8b кубту 2b'нын кубу деп даража түрүндө жаза алабыз. Анан булар кыскарат. Ошондой эле бул кашанын ичиндеги тоюнтма бул кыскача көбөйтүүнүн формуласын берет бизге. a плюс b'нын квадраты. Анын дагы квадраты болгондо көрсөткүч менен көрсөткүч көбөйтүлүп кетти. a плюс b'нын 4-нчү даражасы болот. Бул жакта да 4төр кыскарып кетет. Даражанын көрсөткүчү менен тамырдын көрсөткүчүн кыскартканда, эгерде көрсөткүч бул жерде жуп сан болсо, анда модуль менен чыгат 3a. Так сан болсо модуль жок 2b өзү эле чыгат. Биякта да 4 жуп сан болгон үчүн a плюс b модуль менен чыгат. Эми модульдан чыгарыш үчүн a b оң санбы, терс санбы ошолорду аныкташыбыз керек. Бул берилгендерден аныктайбыз. a квадрат бул оң сан болот, жуп даража болгон үчүн. Анда көбөйткөндө терс сан чыгыш үчүн b сөзсүз түрдө терс сан болуш керек. Демек b терс сан. b терс сан болсо, a дагы терс сан болуш керек көбөйткөндө оң сан чыгыш үчүн. Демек a дагы b дагы экөө тең терс сан экен. Демек 3a да терс сан болот. Мунун ичинде a да b да терс болсо, суммасы да терс болот. Модульдан терс сандан карама каршысы чыгат. Ошондо 3a'нын карама каршысы минус 3a болот. Кошу 2b'нын өзүн жазабыз. a плюс b'нын да карама каршысын чыгарабыз. Терс сан болсо, оң сан болсо өзү чыгат терс сандын карама каршысы. Ошондо a минус b'нын карама каршысы минус a минус b. Бул жерде минус биринчи b'ларды эсептеп алсак болот экен. 2b минус b'быз бул b'га барабар. Андан минус 3a минус a'быз минус 4a болот. Демек b минус 4a деген вариантты белгилейбиз. Туура жооп г варианты.